Ассалам алейкум, достор! Мындан канча күн мурун бул контентти чыгардым, азыр көрөбүз. Так, 20сында жыйынтык чыгарабыз дегем, 7 күн мурун чыгарыптырмын. Азыр ушул неме боюнча, видео боюнча жыйынтыкты чыгарып, единицаны өз ээлерине салып берейин деп жатам. Ал үчүн мен бул видеодо да бөлүшкөнмүн сиздер менен, неме кылыңыздар деп, эмне кылыңыздар дедим, жанагы Телеграм группага өтүңүздөр, ошол жактан жыйынтык чыгат дегем да. Ошондуктан азыр могу комментарий жазгандардыкын Телеграм группага өтүңүздөр, саатын белгилейли. Саатын белгилеп туруп, мен эфир кылып, түз запись кылып, тартып дагы жөнөтөм кошумча. Баардык комментарийлерди окуп чыктым. Рахмат, чындыгында сонун комментарийлерди жазыпсыздар, чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Азыр ошол комментарийлерди да окуйлу. 52 комментарий жазылыптыр. Эмне дейт? Катышам, окуйм дегендер коркпой окуп, акча тапсаңар болот дейт. Ийгиликтери көп болсун, ушундай жакшы сайттарды чыгарып жүрө бериңиз, мен сиздин баардык курстарыңызга катышканмын дейт. Рахмат, сонун, чарчабаңыз, токтобоңуз, баары болот, иншаллах дейт. Иншаллах, ишиңизге ийгилик, сизди жакшы көрөм дейт. Мен дагы сиздерди жакшы көрөм. Мира Дарихада окугандар, ийгилик болот, коркпогула, биз барбыз дейт. Ийгиликтүү адамдар биздин айланабызда жүрүшөт дайыма, ошондуктан ушундай комментарийлерди жазып атат. Мира Азаматсың, ушунуңдан жазба, канчалаган мекендештерге жардамың, пайдаң тийип атат дейт. Туура айтасыз, биз дагы ошо нолдон келген үчүн айрыкча нолдогу адамдарга көбүрөөк жардам беребиз. Бизге без вложения үйрөтүп жаткандарыңыздарга рахмат, дагы көптөгөн видеолорду чыгара бериң дейт. Рахмат, чыгарабыз буюрса. Бизде без вложения курсу бар, эскерте кете турган болсом. Ал курстун ичинде жабык Телеграм канал, жабык WhatsApp группалар бар, ошол жакта үйрөтөбүз да. Ошондуктан мындай открытый болуп аларды чыгара албайбыз, достор. Ошондуктан курстагылар жакшы түшүнүшөт, кайтарым байланыш менен окушат. Аябай жакшы, сонун түшүндүрөсүңөр, ишиңерге ийгилик, Бинанска аэродропко катышам буюрса, көп нерселерди үйрөндүм, рахмат силерге дейт. Түшүнүктүү видео болуптур, Мира эже, ишиңизге ийгилик, дайым видеолор киргизип туруңуз. Ишиңизге ийгилик, ишиңизге ийгилик, Аллахым ар бир тапкан акчабызды берекелүү кылсын дейт. Ар бир күнүңүз ийгиликтүү өтсүн дейт. Рахмат чоң. Сенин баардык курсуңду окуп чыктым, абдан жакшы, түшүнүктүү кылып айтып бересиң дейт. Ишиңе ийгилик, көп көп адамдар менен билим алышсын дейт. Рахмат, сенен билим алышсын дейт. Ийгилик, ийгиликтерди каалаган абдан сонун комментарийлер жазылыптыр. Мира менин наставнигим, без вложения курсуна окуп катышкам, жакшы түшүндүрөт, ишеничтүү, Бинанска катталгам, буюрса курсуна катышып окуймун дейт. Сиздерге да ийгилик, өтө сонун кыздар дейт. Рахмат, оорубаңыз дейт. Рахмат. Байбитке да ролик тартам, кудай буюрса. Молодец, окуганмын мен дагы дейт, эң сонун сабак берет, баарын түшүндүрүп, бул Бинанс боюнча торговля жүргүзсөң, жакшы акча табасың дейт. Эң сонун. Без вложения сайттарды көбүрөөк чыгарыңызчы дейт. Ошо без вложения сайттар бизде курсубуз бар болгон үчүн бул жака чыгарганга тыюу салынат да. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. Курска катышсаңыздар, мисалы, азыр курс 2000 сом болуп атабы, вечно ошол менен эле любой сайтка, чыгарган сайтта доступ алып жүрө бересиздер да. Бир цена менен эле дальше кийинки чыккан сайттарды деле сатып албайсыздар, ошол эле биринчи төлөм менен бекер үйрөнө бересиздер. Мен Бинанс биржага катталганмын, мен эмне кылышым керек? Окушуңуз керек, билим алышыңыз керек. Анда эмесе ушул комментарий жазгандар сөзсүз түрдө Телеграмга кириңиздер. Саат канчага коелу? Саат бизде бүгүн саат 8ге коелучу, э? 20:00 жыйынтык чыгарабыз. Комментарий жазгандар гана утушат. Ошол жакта Телеграмда болот. Эгерде Телеграмдан утсаңыздар, бул жака комментарийиңиздер, жазган комментарийиңиздер скриншот кылып жөнөтөсүздөр, анан гана единица салып берем. Комментарий жазбагандар, тилекке каршы, Телеграмдан ойноп эле утуп алышпайт. Ушундай условиясы башында эле айтканмын. Азыр болсо мен немени да жөнөтүп коеюн. Эмне эле, Телеграмды, кайсы Телеграм экенин таппай калбаңыздар, айрымдар ушинтип издеп калчу эле. Мынакей, Телеграмды дагы азыр бул жерге жазып, закрепить этип жөнөтүп коем. Сөзсүз кириңиздер. Оюндун жыйынтыгы чыгат деп коеюн, э. Онлайн түрүндө мен сабак ачам. Ошол сабак боюнча баардыгы акыйкатта болот, тааныш билиш дебей, акыйкаттык түрдө чечилиш керек. Лайк басканды да унутпапсыздар, рахмат. Неме, баарыңыздарга ийгилик. Анда күтөм, бүгүн 8де отчет болот.